10 жылдан кийин Атамбаевдин авторитардык режими орноду. 11-жылдан баштап, ошондон баштап эле айта баштадык. Революцияга эмнеге каршы болду эле? Бул президенттердин жеке мамлекетти башкаруу системасына каршы болгон. Ошол эле Акаев, Бакиевдер башкарган режимди Атамбаев 11-жылдан баштап сактап калды. Ошондон баштап биз ойлондук. Эмнеге эл күрөштү анда, эмне үчүн өлдү? Эмне үчүн бул кайра эле авторитардык режимди улантып атат? Булган үй бүлөсү башкарбаганы менен үй бүлөсүнөн жакын шопур, катчы, жансакчылар менен улантып атат да. Мына ошондуктан биз ойлондук. Ойлонуп көрсөк, биз 10-жылы дагы референдумга комиссияда бир топ ошибкаларды, катачылыктарды кетириппиз. Анын эң башкысы парламентти 100% менен партиялык тизме менен шайлоо дегенди. Муну Максим Бакиевдин тобу 2007-жылы күзүндө киргизген, референдум аркылуу кабыл алган. Себеби Бакиевдер анда мандатты округтон өтпөйт эле да. Анан булар өздөрүнүн ак жолун түзүп туруп 100% ошол киргизип койгон. Мына кептин баары ошондо экен. Ошол президентке кызмат кылган баягы саясий топ менен эле Бакиев кеткенден кийин Атамбаевдин колтугуна кирип алды. Алар депутат болуп келди. Атамбаев ким депутат болот, кимди өткөзөбүз, кайсы партияга ким кирет, өзү аныктай баштады. Ошентип кайрадан жанагы 100%-тик партиялык тизме менен шайлоо деген авторитардык режимдин кайра орношуна чоң өбөлгө түзүп берди. Бакиевке кимдер каршы болду эле? Парламентте 2005-жылдан кийин ошол реформа үчүн деген кыймыл каршы болгон. Ага ушу мен, Текебаев да бир топ реформа үчүн кыймылына кирген көз карандыс эркин депутаттар каршы турганбыз бак. 100%-тик партиялык тизме менен шайлоо башталганда ошондо эркин саясатчылар келбей калды. Жабылды. Бул биринчи себеби. Экинчи себеби биз бийликке ким келсин, ошонун колтугунан орунда турган бир саясий социалдык топту пайда кылып алдык 30 жылдын ичинде. Алар Акаев кетсе дагы, Акаевден кийин Бакиевке анан ушундай болуп эле келатышат. Ошолор жүрүшөт. Алар премьер-министрде болушат, алар спикерде болушат, депутатта болушат. Бирок алар бир гана президентке гана кызмат кылышат. Элге, мамлекетке кызмат кылышпайт, аны билбейт. Мына ушуга окшогон нерселерди ойлоп, анан 16-жылы тиги Атамбаев комиссияны биз 20-жылга чейин өзгөрүлбөсүн деп тыйым салып койгонбуз. Бирок президент 16-жылы бузду да. Эмне үчүн азыр биз комиссияда референдум дайындоо жөнүндөгү мыйзам аркылуу 10 000 киши биз өзгөртөлү деп көтөрсөк болбойт комиссияны. Атамбаевда андай укук жок болчу. Бизде бар андай укук. 10 000 киши референдум дайында деп мыйзам долбоорун апарып мемлекетке парламентке тапшырганга укугубуз бар. Биз азыр ушул комиссиядагы бузбай, ушул жол менен кетип атабыз. Былтыр кылдыңарбы? Быйыл да кыласыңар. Бирок биз көп маселелерди ошол комиссияга өзгөртүү киргизүү жолу менен койсокпу референдумга же элден сурасакпы деген маселенин ортосунда 14-майда жыйын өткөрдүк. Азыр чече элекпиз. Мүмкүн комиссияга өзгөртүү толуктоолорду киргизүү мыйзамын тиркебей эле жанагы референдум дайындоого. Биз комиссияны бузбай туруп эле элге 30 жылдан бери коюлбай келаткан бир маселелерди алып чыгалып атабыз. Мисалы, өлкөнү ким башкарсын дейсиң? Президент же парламент деген маселени элге коелу деп атабыз. Элдер эгер президенттик десе, анда ошо президенттик комиссияны Американын моделиндей кылып алалы деп атабыз. Жок, парламент башкарсын десе, анда биз Германияныкындай кылып президентти парламент шайлайт. Президент эч жака кийлигишпейт. Символдуу гана түрдө сыйлык бийлик берип отурат. Мына ушундай маселени алып чыксып, андан кийин парламент 100% партиялык тизме менен шайлаганын каалайсыңбы же мажоритардык система менен регионалдык округдардан шайлаганды каалайсыңбы? Ушуга окшогон гана жергиликтүү соттордун судьяларын президент дайындаганды каалайсыңбы? Же эл тарабынан шайлансынбы? Же жергиликтүү кеңештин депутаттары шайлайсыңбы деп. Ушундай суроолорду алып чыгабыз деген экинчи вариантыбыз бар референдумга. Анан элдер ошого референдумда да мындай деп элдердин көпчүлүгү добуш берген концепциянын негизинде анан комиссия кабыл алынса деген дагы экинчи вариант бар. Бүгүн биз ушул эртең мына Рамазан айы башталганы айтат. Рамазан айы үчүн ушул суроолорду элге социалдык бир суроо иретинде алып чыгалы деп атабыз.
талкуулоо үчүн 1 ай талкуулагыла дагы бизге жөнөткүлө. Анан биз ошол жанагы демилгечи топ кече түздүк да. Ошого жараша анан кийин референдум дайындоо мыйзамын даярдайлы деп атабыз. Мен ошондо да айткам, курултайда жанагы Орус драма театрынын курултайда айткам. Бул конституция жөн эле галочка. Эч нерсе өзгөртүлгөн жок. Абсолютно эч нерсе өзгөртүлгөн жок. Болгону жана адам укугу деген жерлерде кээ бир гана нерселер келтирилди, так, бирок эч нерсе өзгөртүлгөн жок. Атамбаев эч кандай ыйгарым укук алган жок. Экс президенттин статусу деген бул Кыргыз Республиканын президенти жана экс президенттери деген мыйзамда гана каралган, конституцияда жок аны кол тийбестиги. Ал тиги мыйзамда. Ал мыйзамда кандай тартипте кол тийбестиги алынат? Мына биз 10-жылы декрет менен Акаевдин, Бакиевдин мээлерин кол тийбестигин алдык да. Мына менин демилгем менен алдык да. Ал кылмыш иштин негизинде болот. Жогорку кеңеш азыр чечим алып Атамбаевдин кылмыш белгилери болсо генеральный прокурорго тапшырыш керек. Иш козгоп эртерээк мындай айыбын далилдеп алып кел. Мыйзамда бар. Кол тийбестикти генеральный прокуратура коет. Мисалы, Бакиев мындай кылмышты кылыптыр, Акаев мындай кылмышты кылыптыр деп биздин генеральный прокуратура тергеген иштин алкагында анан убактылуу өкмөт биз декрет чыгардык. Генеральный прокуратура ошону коюш керек. Биз экс президент Атамбаевди жоопко тартабыз. Бишкек теси боюнча. Ошон үчүн кол тийбестигин алып бергиле деп. Кол тийбестигин алып берет. Учурдагы президентке кылмыш иши козголот деген билини барбы? Учурдагы президентке бар, бул конституцияда бар. 3-тен 1 жогорку кеңештин депутаттарынын демилгеси менен маселе көтөрүлөт дагы генеральный прокуратуранын корутундусу менен анан 3-тен 2 депутаттар кол тийбестигин алат. Бул конституциялык норма. Тиги мыйзамда бул жок. Атамбаевка демек жана кол тийбестигин алыш керек деп депутаттар, айрым депутаттар айтып чыккан, колдонсо болот экен да. Колдонсо болот. Буну ана ызычуу кылбай эле депутаттар эгерде ошол айрым депутаттар айтып атпайбы, биздин колубутубуз Атамбаев байлаган, анан биз кол койгонбуз, ошол жетишет. Мисалы Артыкбаев жана башка депутаттар айтып атпайбы? Мына ошолорду генеральный прокуратурага тапшырыш керек. Сен президенттин аракетине да баа бер, юридикалык. Эгер кылмышы болсо, анда кол тийбестигин алуу маселесин бизге алып кел деп. Аны прокуратура алып келет. Представление жазат, жогорку кеңештин депутаттары добуш берип эле чечет. Аны проблема кылып көтөрүштүн кажети жок. Андан көрө эртерээк генеральный прокуратурага тапшырыш керек. Экс президент Атамбаевдин аракетине юридикалык баа бер деп.